урок. Кутмандуу күнүңөр менен. Маанайыңар кандай? Баарыңарга жагымдуу маанай каалайм. 4-класс кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Окуу куралдарыбызды даярдап, көңүл буруп отурабыз. Балдар, бүгүнкү тема өзүбүз сүрөттөн көргөндөй жай мезгили. Эс алуу. Бүгүнкү сабакта жак мүчөлөрдү туура улаганды үйрөнөбүз. Жай мезгилинин өзгөчөлүктөрү тууралуу айтып беребиз. Жайында кайда эс аларыбыз жөнүндө сүйлөшөбүз. Эс алууну пайдалуу өткөрүү жөнүндө тыянак чыгарабыз. Урок. Алгач, активдүү лексика менен таанышалы. Аларга сөз айкашын, сүйлөмдөрдү түзөлү. Мени менен чогу кайталагыла. Балапан. Балапан. Чымчыктын баласы. Чымчыктар эртеден кечке балапандарына жем ташышат. Жылынып жатышты. Жылынып жатышты. Сүрөттө бала эмне кылып жатат? Күнгө жылынып жатат. Балдар суудан чуркап чыгып, күнгө жылынып жатат. Керек. Керек. Таштандыны жерге таштабаш керек. Жаратылышты таза сактоо керек. Келгиле балдар, сүрөттү жакшылап карагыла. Эмнени көрүп турасыңар? Берилген сөздөрдү пайдалангыла, текст түзгүлө. Балдар, текст менен таанышабыз. Силердин түзгөн текстиңер менен окшоштуктар барбы? Келгиле бирге окуйлу. Жай. Жайдын кезеги келди. Эң узун күндөр. Күн катуу ысып турат. Талаалар кызыл-тазыл. Токой да шаңдуу. Чымчыктардын сайраганычы? Алардын жумушу көп. Эртеден кечке чымчыктар балапандарына жем ташышат. Биз токойдогу суунун жээгинде эс алып отурдук. Балдар суудан чуркап чыгып, күнгө жылынып жатышты. Мындай кооздукту булгабай сакташыбыз керек. Кана балдар, силер түзгөн текст менен окуган текстибиздин окшоштуктары барбы? Келгиле, окуган текст тууралуу суроолорго жооп берели. Текст эмне жөнүндө? Жай мезгилинде күн кандай? Балдар кайда эс алып жатышат? Жай мезгилинде айлана кандай болот? Силер жай мезгилинде кайда эс аласыңар? Кана балдар, үлгүгө таянып, жоопторубузду айтабыз. Азаматтар, кийинки тапшырма. Мүчөлөрдү туура улагыла. Мен эс алып, мүчөлөрдү туура улаганга аракеттенгиле. Салыштыргыла. Силер мүчөлөрдү туура уладыңарбы? Туура улаган болсоңор, азаматсыңар. Дагы бир жолу окуп, эсиңерге салгыла. Мен эс алып жатамын. Сен эс алып жатасың. Ал эс алып жатат. Көптүк санда биз эс алып жатабыз.
Силер эс алып жатасыңар. Сиздер эс алып жатасыздар. Алар эс алып жатышат. Келгиле, кийинки тапшырмада да мүчөлөрдү улагыла. Балдар, келгиле салыштырып көрөлү. Мүчөлөр туура уладыкпы? Үнүңөрдү чыгарып окугула. Мен жай мезгилин жакшы көрөмүн. Ар дайым үй бүлөбүз менен жайында жайлоодо эс алабыз. Менин досум да сууга түшкөндү жакшы көрөт. Сууда сүзгөндү мен эжемден үйрөндүм. Сен сууга түшкөндү жакшы көрөсүңбү? Кийинки тапшырмага өтөлү. Туура туташтыргыла. Сүйлөм түзгүлү. Негизгиси түстөргө көңүл бургула. Кийинки тапшырмабыз, сен жайында кайда эс аласың? Үлгүгө таянып айтып бергиле. Көп чекиттин ордуна тиешелүү сөздөрдү койгула. Башкалар жайында кайда эс алышары тууралуу да окуп көрөлү. Алгач, активдүү лексика менен таанышып алалы. Мени менен чогуу кайталагыла. Дарыландык. Дарыландык. Биз эмне кылдык? Кымыз, саамал ичип дарыландык. Жайылып жүрөт. Жайылып жүрөт. Тоодо эмнелер жайылып жүрөт? Ары жакта балдар, койлор, жылкылар жайылып жүрөт. Көрк. Көрк. Сулуулук. Жайлоонун көркү кандай сонун? Ызы-чуу. Ызы-чуу. Тынч. Шаардын ызы-чуусу. Шаардагы ызы-чуу жок, тып-тынч. Келгиле, көңүл буруп, мени менен чогуу окугула. Нурдин жайкы каникулда кайда барып эс алат? Барыбыз чогуу билели. Жай. Эс алуу мезгили. Биз жайлоого баралы дедик. Дем алыш күнү эртең менен жолго чыктык. Түшкө жакын суусамырга келдик. Жайлоонун көркү кандай сонун? Айлана чөйрө жап-жашыл. Ар кайсы жерде көк, сары, кызыл гүлдөр. Таза аба, тунук суу. Шаардагыдай ызы-чуу жок. Тып-тынч. Ары жакта жылкылар, койлор жайылып жүрөт. Жайлоодо биз бир жума эс алдык. Боз үйдө жашадык. Малчыларга жардам бердик. Кымыз ичип дарыландык. Атка минген мага аябай жакты. Бир жума тез эле өтүп кетти. Кайрадан шаарга кайттык. Келгиле балдар, суроолорго жооп берели. Салыштыргыла.
Нурдиндин үйбүлөсү эс алууга, жайлоого барышты. Жайлоонун жаратылышы абдан сонун. Алар жайлоодо бир жума болушту. Малчыларга жардам беришти. Нурдинге өзгөчө ат минген жакты. Таблицада берилген сүйлөмдөрдү туура түзгүлө. Жайлоодо эс алуу кызыктуу өттү. Андан ары сүйлөмдөрдү түзгүлө. Кийинки кадамыбызда мүчөлөрдү туура улаганга аракет кылабыз. Биз жайлоого барып эмне кылдык? Балдар, эс алуу учурунда дайыма эске алчу нерсе тазалыкты сактоо болуп саналат. Силер ал эрежелерди аткарасыңарбы? Бул сүрөттөр жөнүндө эмнелерди айта алабыз? Ойлонуп көрөлүчү. Келгиле анда тазалыкты сактоо үчүн алтын эрежелерди кабыл алалы. Таштандыларды таштабаш керек. Бактарды сындырбаш керек. Андан дары кандай сунуштарды киргизет элеңер? Жайлоолордогу тазалыкты сактоо үчүн эмне кылсак болот? Сунуштарыңарды кошумчалап жазгыла. Азаматсыңар балдар, эми өз алдыбызча тапшырма аткарууга кезек келди. Жайкы эс алуу деген темада аңгеме жазгыла. Кийинки өз алдынча тапшырма сүрөттөрдү пайдалангыла. Эссе жазгыла. Бүгүн сабакта эмнелерди үйрөндүк? Жыйынтыктап көрөлү. Жак мүчөлөрүн туура улаганды үйрөндүк. Жай мезгилинин өзгөчөлүктөрү тууралуу айтып бердик. Жайында кайда эс аларыбыз жөнүндө айтып бердик. Эс алууну пайдалуу өткөрүү жөнүндө жыйынтык чыгардык. Эс алуу учурунда тазалыкты сактоо керектиги жөнүндө сүйлөштүк. Өзүңөрдү баалагыла. Сабак жакты. Тапшырмаларды аткарып жетиштим десеңер, азаматсыңар. Сабак жакты. Кээ бир тапшырмаларды аткарып жетиштим. Тапшырмаларды аткарууда кыйналдым десек, сабакты кайталап көргүлө. Мугалимдер менен байланышкыла. Тапшырмаларды талкуулагыла. Балдар, силер менен коштошууга кезек келди. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта калгыла.